Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас районунун тургундары, мен азыр Манас району, Семетей айылындагы Лео кафеге келдим, туугандар. Бул кафе центрда жайгашкан, Покровкадагы. Бул жер Назар аканын кафеси, ушунун эле катарында, туугандар. Бул жерди көптөр билбесе керек, реклама кылып чагылдырып коелук дедик. Бул жерде шаурма, пицца, суши, ушундайлар экен да. Азыр кирип дагы көрсөтүп беребиз сиздерге, толугу менен маалымат берейик. Анан киргенде ичи ушундай сонун жасалган. Конокторуңуздарды алып келсеңиздер, досторуңуздарды алып келсеңиздер болот. Келип өзүңүздөр да эс алып отуруп кетсеңиздер, сонун жер экен да, туугандар. Бул жигит, ассалому алейкум, кандайсың, жакшыбы? Алейкум ассалам. Жакшы, кудайга шүкүр. Кош келипсиздер. Буюрса. Анан бул жерде сүрөттөрүн да даярдап коюптур, эмне бар, эмне жок экен бул жердечи. Мону тааныштырып койсоң, бул ушунун баары келеби? Комбо сет болгону 1100 сомго. Пиццасы бар, запеченный шаурмасы бар, 16 штук роллу бар, анан коласы менен ушунун баардыгы 1100 сом болот. Канча адам келип отурса кенен жетет буга? Үч төрт адамга кенен жетет го. О, жакшы экен, үч төрт адамга. Ушу жакшы варианттар экен ушуларчы негизи. Андан кийин үч пицца, средний размердеги пиццалар. 1000 сом болот экен. Баардыгы 1000 сом, коласы бекер болот. Буда да. А бул болсо сет для гурманов, 32 штук ролл болгону 1200 сомго алсаңыздар болот. Доставка кылып да беребиз, Покровка ичинде. Доставка бар, э? Доставка бар. Телефон номериңерди жазып коеюн экранга, ошого байланышып дагы заказ берсе болот экен. Жана дагы бул жерде? Бул основной меню. Основной меню экен, э, бул. Пицца, суши, роллдор. Жалаң ошолор экен. Аябай жакшы. Шаурма бар, запеченный шаурма, обычный эт менен, андан кийин курица менен дагы бар. Өтө жакшы экен, түрлөрү бар экен да. Жана дагы кофе бар, э, бул жерде? Кофе бар, чай, жакында коктейлдерди киргизебиз. Буюрса. Буюрса. Андан кийин мисо суп бар, рамен суп бар. Жакшы экен, көп адам отурса болот экен, э, бул жерге. Туулган күндөрдү алып келип өткүзсөңүздөр, скидкалар бар. Буюрса, туулган күн. Өзү да отурганга приятный жер экен, э, жакшы экен, жасалгалары да аябай. Анан канчадан канчага чейин иштеп атасың? Биз эртең мененки саат 10дон кечки 8ге чейин иштейбиз, негизи иш убактыбыз. Андан кийин келип бронь кылып отурабыз десеңиздер, 12ге чейин иштеп беребиз. 12ге чейин, э, болот буюрса. Жакшы экен анда, ишиңе ийгилик анда. Буюрса, дагы көп нерселерди кошо бер. Рахмат, келиңиздер, сиздер дагы буюрса бизден даам татып кетиңиздер. Мага бир рамен да, рамен ичип Конечно. кетейин. Бул жерге келген сайын ошо рамен заказ берем да мен жалаң. Жакшы, бул жерде отуруп азыр жайгашайык, туугандар. Келгиле, сонун жер бул жерди. Негизи билбегендер бар, билгендер келип отурат, көрүп кетем да. Анан билбегендер үчүн да көрсөтүп атабыз дагы. Жакшы.